Урматтуу Чүй облусунун тургундары жана келечектеги жаш муундар, сиздерди 1-июнь, Балдарды коргоонун эл аралык күнү менен куттуктайбыз. Ар бирибиз үчүн эң таза жана эстен кеткис күндөр — балалык кез. Балалык боёо сезим менен жашоодон ырахат алабыз. Жылдар өтүп, бул сезимдер азайса дагы, балалыктын аруу тилеги өмүр бою биз менен жашайт. Балдардын майрамы биз үчүн дагы чоң жоопкерчилик. Коомдун, бийликтин жана жалпы эле адамзаттын негизги милдети — балдарды акылдуу, адептүү, билимдүү кылып тарбиялоо. Балдар коргоого алынып, жашоодо мыкты адам болушуна биз кам көрүшүбүз керек. Бизде ар тараптуу талант ээси болгон балдар көп. Алар спорттук мелдештердин, предметтик олимпиадалардын жана конкурс фестивалдарынын жеңүүчүлөрү. Балдар жаштыгына карабастан, аймактык жана эл аралык мелдештерде чоң чоң ийгиликтерди жаратууда. Балдарды тарбиялоо өтө оор. Мына ушул оор жүктү көтөргөн ар бир адамга терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Бул майрамда балдарга бакыт, кубаныч, ден соолук жана көңүлдүү эс алуу каалайбыз. Сиздерди дайыма улуулардын камкордугу, сүйүүсү жана жылуулугу курчап турсун. Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин Чүй областындагы ыйгарым укуктуу өкүлү Эркин Тентишев.